Саламатсыңарбы сүйүктүү окуучуларым. Бүгүн мен силерге заманбап окуучунун модели кандай болору жөнүндө айтып бермекчимин. Биз максатыбызга жеткен болобуз эгерде силер мектептин билимдин кадыр баркын сезип, терең билим алуу, түрдүү өнөргө ээ болуу менен көптөгөн жакшы ийгиликтерге жетериңерди түшүнсөңөр. Экинчиден, мектеп турмушуна жигердүү катышып, келечекте мекен үчүн кызмат кылган, эл керегине жараган инсан болсоңор. Ошондой эле улуттук баалуулуктарды баалаган, көп кырдуу, көп маалыматтуу, ар тараптуу инсан болсоңор. Кана балдар, мектеп биз үчүн эмне? Мектептен билим, тарбия алабыз, өнөр үйрөнөбүз. Мектеп адептүүлүккө үйрөтөт. Мекенчил болууга, мекен үчүн кызмат кылууга шыктанабыз. Мектептен дүйнө таанымыбыз кеңири инсан болуп тарбияланып чыгабыз. Мектеп биздин алтын уябыз, баарыбыздын үйүбүз. Мектептен бири-бирибиз менен мамиле куруп, бири-бирибизди көрүп, түздөнүп, аң сезимибизди тарбиялайбыз. Ден соолукка, сергек жашоо образын тандоого калыптанабыз. Ошондой эле интеллектуалдык деңгээлибиз өсөт, көп маалыматка ээ болобуз. Анда балдар, силер мектепте кимсиңер? Окуучубуз, кожоюнбуз, конокпуз, келечек муундарбыз, мугалимдерибиздин үмүтүбүз, мугалимдерибиздин сыймыгыбыз, улуу көчтү улай турган урпакпыз жана билим алууга умтулган инсандарбыз. Келгиле балдар, модель деген сөзгө аныктама берип түшүнүп алалы. Модель бул оригинал объектти окуп үйрөнүү үчүн белгилүү бир окшоштурулуп, жөнөкөйлөтүп жасалган макет. Мисалы, жердин модели бул глобус. Ал эми адамдын модели бул куурчак. Ал эми заманбап окуучунун модели билимге сугарылган, тартиптүү, өнөрлүү жана башка адамдык жакшы сапаттарга ээ болгон окуучуну элестетебиз. Силер мектепке келип, окуп баштагандан эле мектептин уставына баш ийип, белгилүү эреже тартиптерди сактап, окуу программасын өздөштүрүп, ошону менен бирге тарбиялоонун мазмунунун багыттарына ылайык коомдук иштерге катышып келесиңер. Биз мугалимдер болсо, креативдүү ой жүгүрткөн, компетенттүү бүтүрүүчүнү калыптандырууга аракет кылып келебиз. Ошондой эле президентибиздин жарлыгына ылайык Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан бекитилген Кыргыз Республикасында 2021-2030 жылдарга чейин окуучу жаштарды руханий адеп ахлактык өнүктүрүү жана дене тарбиялоо концепциясын ишке ашыруу максатында биздин гимназияда төмөнкү кадамдар жасалып, күн сайын багыт берилип келет. Мен Салмабеков Адилет Бакытович Тамчайына мектеп гимназиясынын катарында салтанаттуу өтүп жатып, үй бүлөнүн жана мекенин Кыргызстан жыргалчылыгы үчүн окууга жана эмгектенүүгө, билимди туруктуу өздөштүрүүгө, өзүмдү физикалык жана руханий жактан өнүктүрүүгө, сергек жашоо мүнөзүн калыптандырууга, улууларга урман-сыймай мамиле кыла билүүгө, күчүнөргө кам коюп жана жардам берүүгө, Тамчайына мектеп гимназиясынын окуучусу деген сыймыктуу наамды сыймык менен алып жүрүүгө ант берем. Антта айтылган ар бир сүйлөмгө маани берип, аларды аткаруубуз керек. Өзүңөр билгендей, жуманын күндөрү тактасында күн сайын маалыматтарды өзүңөр жазып, окуп, маалымат алмашып жатасыңар. Ошондой эле предмет аралык байланыш чыңдалып, маалыматты издеп табуу менен бирге колуңардагы гаджеттерди туура пайдаланууга, тиркемелерди пайдалуу колдонууга үйрөнүп, медиа сабаттуу да болосуңар.
Дүйшөмбү улуттук баалуулуктар күнү. Бул күнү эркек балдар калпак кийип, кыздар чачын 5 көкүл өрүп, улуттук кийим менен келип, ар бир сабакта унутулуп бара жаткан улуттук баалуулуктар жөнүндө айтылат. Шейшемби табигый илимдер күнү. Буга чейинки жана ушул убакта ачылган илимий, тарыхый ачылыштар жөнүндө маалымат аласыңар. Шаршемби чет тилдер күнү. Ар бир предметтеги негизги түшүнүктөрдүн орус, англис тилинде айтылыштарын ушул күнү билип алсак ашыкча болбос. Айрым түшүнүктөрдүн латын, грек жана башка тилдерден келгенин да айтып келебиз. Бейшемби көркөм эстетика күнү. Адам баласы дүйнөнү таанууда кооздук, сулуулук менен көрүп, макалдар, накыл сөздөр, табышмактар, жаңылмаштар менен көркөмдөп тарбиялык маанини алат эмеспи? Жума ыйман, адеп, ахлак күнү. Күндөрдүн султаны болгон жума күнүндө бири-бирибизди ыйманга, адепке чакырган окуя, аңгемелерди айтып, андан жыйынтык чыгарганга аракет кылып келебиз. Ишемби ден соолук күнү. Сергек жашоо мүнөзүн тандап, бул күнү спорттук оюндардын түрлөрүн кошумча ойноого мүмкүнчүлүк түзүлгөн жана спорт ден соолуктун булагы экенин дайыма эскертип келебиз. Мына ушул 6 күндө бөлүштүрүлгөн ар бир маалыматка көңүл бөлүп, билимге, тарбияга умтулсак эле биздин модель түзүлгөн болмок. Анда эмесе силерди шыктандыруу максатында төмөнкү интервьюларга көңүлүңөрдү бурсам. Мен Бактыбеков Азим 2017 жылкы Тамчы мектеп гимназиясын бүтүрүүчүмүн. Учурда жогорку окуу жайда бүтүп, Каракол шаардык ички иштер башкармалыгында ыйгарым укуктуу опер кызматкер, милициянын лейтенанты болуп, эли жерибизге кызмат өтөп жаткан учурубуз. Биринчи суроо экен, президенттик стипендиянын ээси болдуңуз. Мектептеги билимдин таасири канчалык деңгээлде дегенчи. Албетте таасири чоң. Мектептеги ага эжелердин кошкон салымы зор экени талашсыз. Себеби ушул мектептен биздин эң биринчи базабыз түзүлгөн, эң биринчи фундаментибиз түзүлгөн. Ошонун негизинде биз барып жогорку окуу жайдан билим алдык, жогорку окуу жайдан өзүбүздү көрсөтө билдик. Анан ошол Тамчы мектеп гимназиясынан алган билим аркылуу мен ойлойм бүгүнкү күндө ушундай аздыр да болсо ийгиликтерге жетип, бүгүнкү күндө мына элге жерибизге погон тагынып кызмат өтөп атабыз депчи. Экинчи суроо, азыркы алымдаштуу торунда окуучунун модели кандай болуш керек дейт. Персик поэт из Саади айтты эле, ученик, который обучается, учится без желания, это как птица без крыльев депчи. Анысы кандай канаттарыбызды жайышыбыз керек, ар дайым окууга, билимге аракет кылыш керек, китеп окуш керек, бир бош убакыт болсо эле китеп окууну хобби катары көрүш керек да. Мүмкүнчүлүктөр өтө кеңири, мүмкүнчүлүктөр аябай чоң. Заман өнүгүп келатат, нано технологиялар өсүп келатат. Анан мен айтар элем, окуучу ар дайым изденүүнүн үстүндө болуш керек. Орусча айтылат эмеспи, самореализация, самосовершенствование депчи. Ар дайым изденгиле, окугандан качпагыла. Үчүнчү суроо экен, азыркы окуучулар менен мурунку бүтүрүүчүлөрдүн айырмасы барбы дегенчи. Айырмасы бар, жаман же жакшы деп айтыштан алысмын. Себеби ар бир инсандын, ар бир окуучунун, ар бир студенттин келечеги өзүнүн колунда. Кандай таалим тарбия алып, кандай билим алып, ошону өздөштүрө билип, практика жүзүндө колдоно билсе, бул ошондо гана кесиптин адиси болот да. Анысы кандай мектептеги кезден тартып билимге умтулалы, өзүбүздү тарбиялап, келечекте кесиптин адиси болуп кандайдыр бир кызматтарды кыялдансак, ошол кыялдарга жетиш үчүн албетте бул баары окуучунун өзүнөн. Төртүнчү суроо, ошол мен айткан окуучунун моделин түзүш үчүн
ким көбүрөөк аракет кылыш керек дейт. Мен буга бир гана жообум бар. Албетте окуучу өзү. Себеби биздин өзүбүздүн келечегибиз өзүбүздүн колубузда. Анан албетте бирден бир жана орусча айтканда второстепенный деп коет. Второстепенный жардамчылар бул албетте мугалим жана ата эне. Анан эң башкы аракет окуучудан. Мугалим канча окутуп, канча мээге коюп, анан окуучунун аракети жок болсо, бул жерде натыйжа болбойт да. Ошондуктан ар дайым өзүбүз аракеттин үстүндө бололу, урматтуу окуучулар. Сөзүн жыйынтыгында айта кетерим, окуучуларга окууңарга ийгилик каалайт элем. Ал эми биздин мөмөлү дарак болгон Тамчы мектеп гимназиясынын мугалимдерине ар дайым үй бүлөлүк бакыт каалайм, ишиңиздерге ийгилик. Сиздерге абдан ыраазымын. Окуучулук кезимде мектепте мен кыялданганды үйрөнүп жүрмүн. Бул дүйнө чоң, кыдырсам, изилдесем, үйрөнсөм деген ой менен окуп жүрчүмүн. Анан бул ойлор биринчи жолу кымбат эжейдин сабагынан келип баштаган. Француз тили окуп жатканда эжей Францияда, Парижде жүргөн күндөрүн айтып берип, мындай бир башкача ойго салып койчу. Анан ошондо мен да кыдырсам, мен да ушинтип жашасам деген ойлор келип, анан аракеттенип баштагам го деп ойлойм. Тилдерди үйрөнүп, анан кийин французскийди окубай английскийге өтүп атканда дагы Америкага кетем деп прям аябай ошого настрой алып алып, күнү түнү англис тилин окуп, аракетчил болуп бүтүп турмун мектепте. Кыргызстандагы, Америкадагы мектеп системасын салыштыра турган болсок, кыйла көп өзгөчөлүктөр бар, айырмачылыктары бар. Инфраструктурадан баштап, класстардын, сабактардын контентине өтүлүшүнө чейин баарынан дагы инфраструктурасынын башында аябай таң калдым, ушунча өнүккөнбү деп. Андан тышкары окуучуларга тандоо берилет. Эмнеге кызыкса, кайсы тилди окугусу келсе, ошол тилди тандайт. Мисалы үчүн илимде кайсы илимге көрө кызыгат, мисалы биология, физика боло, химия боло, ошо өзүнө эмнеси жакса, ошол сабакты тандайт. Бирок определенный базовый сабактар бар, сөзсүз окуй турган. Анан дагы мага өтө эркиндик жакты да, окуучулар аябай эркин. 21-кылым үчүн заманбап кыргыз окуучусунун модели менимче бул глобалдуу жүгүртө билген, өзүн чектебеген, өзүн өнүктүрүүдөн тажабаган, өзүнүн укуктарын билген, дүйнөдө эмне гана өзгөрүүлөр болбосун ошого даяр болгон окуучулар даяр болуш керек. Күндө билим алгандан талыкпаган, жаңы нерсе үйрөнгөндөн чарчабаган. Биринчи жолу биз ошол биринчи эмгек жолун ошол Чаткал районунан баштадык. Анан кийин бул абдан алыскы район болчу да, ошол убакта абдан алыскы район. Машина почти каттабайт. Анан октябрь айында кар түшөт дагы, апрель айында анан кар эрийт. Ал эми ошол убактагы райондун борбору менен Андыба деген самолет менен эле каттап, ошол самолет каттайт. Анан ошол учурдагы барып көргөндө окуучулар менен азыркы окуучуларды салыштырып, асман менен жердей да азыр. Ошол убакта барсак, биз барган учурда ошол айылда телевизор жок экен. Телефон жок, телевизор жок. Анан кийин свет болсо, светти жанагы кечкесин гана свет берилет, бир 6-дан бир 11-12 чейин. Анан кийин ошо менен өчүрүлөт. Мына ошондой жерге барып иштей баштадык. Анан ошол убактагы окуучулар ушунчалык бир энергиясы күчтүү, ушундай окуучулар болчу деп азыр элестетем да ошол окуучуларымды. Анан биз барып иштегенден баштап эле ушундай билимге умтулган. Анан телевизор жок болгондон кийин алар жанагы мультфильм дегенди, кино көргөндү эле билишпейт. Анан бизден сурашат: "Эже, мультфильм боло эмне?" деп. "Кандай ал, эмне жөнүндө?" деп ушундай кызыгып сурашчу эле да. Анан ошол айылда эми райондун центри менен катышып болгондон кийин жума сайын ошол окуучулар чогулуп алышып, ар бир класс
суббота воскресенье күндөрү концерт беришет. Ошол концертке бүт айыл барып, ошону угуп, талкуулайт да. Ушундай бир таң калыштуу да. Эми окуучулар болсо сабактан калбайт. Ушунчалык берилип окуган окуучуларды мен ушу биринчи өзүмдүн турмушумда да азыркыга чейин элестетем да ушундай. Кандай ушундай окуган. Анан мен француз тилинен сабак берип жүрдүм. Китеп жок. Анан кийин бир эки китебиз бар. Ошону жазып алып, үйгө чейин келип жаттап, ушундай окуучуларым бар эле да ошол убакта. Анан ошол окуучулардын көбү азыркы учурда илимдин кандидаттары, доктор, жазуучулар, ушундай балдар чыкты да ушул окуучулардан. Анан азыр ушул идеология жоголуп кетти да. Ушул идеологияны эми азыр октябрь оонуп тигиндей мындай эмес, ушул идеологияны башка бир эме менен койсо мектепке абдан жакшы болчу да. Бирок азыркы учурда биздин мектептеги жана эмелер мага абдан жагып атат. 5-класстан баштап жана ант берип окуучулар өзүбүздүн жанагы значок, мектептин значогун тагынып ошол идеология кандай бир мындай бир кичинекей болсо дагы эме болуш керек да, ошол кошумчасы деп ойлойм. Мына балдар, жогорудагылардын баарын жыйынтыктап, заманбап окуучунун моделин түзөлү. Тартиптүү, билимдүү, ар тараптуу, ыймандуу, ийкемдүү, намыскөй, эмгекчил жана аракетчил.